Тогуш Бабанов менен мен чогуу иштегем. Садыр Нуркожоевич, ошол эле Камчыбек Ташиевдер болуп, чогуу иштегенбиз. 2005 депутат болупчу. Анан биз бири-бирибизди жакшы билебиз. Аласа бирибизге жок. Жакшы жагын мен колдойм, кемчиликтерин айтам. Мен улуу катарда айтканга убакым бар. Эми азыр мен бүгүн интервьюдан окуп калдым, анын үстүнө адвокаты кече да айтып атат. Эмне кылгандыгы үчүн, бул деген беспредел, бул деген жөн эле күчкө салуу, камакка алуу дегенчи. Биринчиден камакка алыш ошондой деңгээлдеги кишини бул оңой маселе эмес. Далили жок болсо, камакка алганга башына эки киши жок. Себеби өмүр бою бийликте отурган эч ким жок, эртең жоопкерчиликке тартылат. Мисалы, Садыр Нуркожоевич деле отуруп чыкты. Өмүрбек Текебаев да отуруп чыкты. Бул кишилердикин сот аныктап койду азырчы. Таза экен депчи. Булар даже мамлекетти сотко берип, компенсация алганга акысы бар. Бабанов мырза, эгер ак болсо, бул жерден сот аныкташ керек дагы, ак деп чыгарыш керек. Тергөөнү туура эмес кылып атса, мен юрист катары айтам. Ал киши башкы прокуратурага кайрылганга акысы бар, башкы прокуратура надзор кылат. Тергөөнүн ишин карап туурабы же жокпу. Сотко кайрылганга акысы бар. Сот деген чечим чыгарып, сот чакырып алып да сурайт керек болсо, эмне үчүн мындай кылып атасыңар деп. Сот дагы буга кийлишкен акча. Башка даже президенттин тергөө ишине кийлишкен эч кимдин акысы жок. Мени да чакырган ГКН бул. Мен дагы өткөн эле жумада 3 жолу жолуккам. 2 оперативный кызматкер менен, тергөөчүсү менен. Мен аны саясатка айландырган жерим жок. Мен айттым, менин күнөөм болсо жоопко тарткыла. Аныктагыла. Ал тергөөнүн иши аныктап бериш керек. Ошол эле маалда мен жардам катары эмне керек айткыла, мен жардам берем дедим. Бир топ материалдарды бергенге бүгүнгө даярмын. Ошол эле Атамбаевдин убагында 10-жылдан баштап 13-жылга чейин казышкан болгону. Даже жогорку кеңештеги ишмерлик менен өйдө. Ишканадан өйдө арест койдурупту, иштетпей, кимден гана кылган жок, 2,5 жыл соттошконбуз. Ошо Атамбаевди мен сотко бергем. Атамбаев премьер-министр болуп турганда, ал дагы 2007-жылы комиссия түзгөн кумтөр боюнча. Ошондо Акылбек Жапаров бар болчу, Орозбек Дүйшөев, ассоциация Гарников деген. Андан кийин Алмазбек Жакыпов, Кыргыз алтынын мурунку жетекчиси, Арсланбек Малиев депутаттар ошонун комиссиясында иштеген. Анан ал комиссиясы өтпөй калган. Тиги жалгыз кол койгон Атамбаев өкмөттүн чогулушун өткөрбөй туруп кол койгон. Баарыбыз күтүп отурганбыз. Баарыбызды чакырган, силердин көзүңөрчө кол коем деп туруп, жашыруун түрүндө кабинеттен кол коюп мылжыйып келип туруп. Өзгөчө сенден булар жаман көрөт экен, сени ошон үчүн сен менен жолуккусу келбей койду деп мага айткан. Мен айткам, эмне сен суун көтөрүп алып келдиң депчи. Мен улукташтырпайды ошон үчүн. Анан мен өзүм кол койдум депчи. Ошо кийин бизге келген договорунда кээ бир фактылар жашырылып келген, жогорку кеңештен ратификацияга келгенде.